бишкектин түштүк тарабында жайгашкан фламинго оюн зоок паркынын аймагы мамлекеттин карамагына кайтарылды бул тууралуу президенттин иш башкаруучусу каныбек туманбаев билдирди айтымында буга инвестордун келишимдин талаптарын аткарбагандыгы негиз болгон бир миң тогуз жүз токсон жетинчи жылы бул жер ижарага берилген экен ижарага берилген бирок сэс менен эле договор түзүп эки экөөнүн ортосундагы ижара болуп эсептелет да тилекке каршы келишимеде көрсөтүлгөн жумуштардын бирөөсүн дагы аткарган эмес андан сырткары эки пайыз ошол сэске түшүп тура турган процентный соотношение болгон экен бирок ал дагы бүгүнкү күндө төлөнгөн эмес азыркы учурда бир жети жүз миңби канчага жакын коммунальный услугалардан бүт карыздары бар экен жер токсон үч жылга жеңилдетилген шартта берилип кеткенин каныбек туманбаев белгиледи инвестициялык милдеттенмелер аткарылбагандыктан мамлекет келишимди бир тараптуу бузуп он үч гектар жерди өз карамагына кайтарууда туманбаевдин айтымында үч ирет жерди ижарага алган компанияга кат жолдонуп бирок жооп болгон эмес бүгүнкү күндө бир дагы жооп бизге келген жок үч эскертүүдө эми ачыгын айтканда мына өзүңүздөр көрүп атасыздар токсон жетинчи жылдан бери мына жасаган нерсеси да бул жерде супарендага берип койгон жөн эле мамлекеттен алып өзі ғана ґшол, алып өзү гана ошол договорду алган ушул компания өзүнүн эле чөнтөгүнө пайда көрүп жүргөн бирок тилекке каршы мамлекетке эч кандай пайда көрүлгөн эмес мына жолдорун дагы билесиздер кандай эле азыр мына ынтымак ордосу салынып мына жолдордун баардыгы оңдолду фламинго паркы жаңы ак үйдүн жанында жайгашкан эми бул жерге мамлекет конгресс холл курууну пландап жатат ынтымак ордо тургандан бұл бул мамлекетибиздин жүзі стратегический объект болгондон кейін бұл жерге ешқандай ә, бір ә, пайда көру жолу менен андан сырткары бір жаңы бір имараттарды құруға тыйым салынған бізде ушондой токтом бар ачык эле айтып коеюн бул мамлекеттик деңгээлде биз келген конокторубузду ә, келген делегацияны тосуу максатында биздин ә, бишкек шаарыбызда чоң эки миң эки жарым миң кишини кабыл ала турган биздин конгресс холубуз жок экен мына ушул ушул жерге түшөт конгресс холдун курулушун жакын арада баштап эки миң жыйырма алтынчы жылы аяктоо көздөлүүдө анда эки миң жыйырма алтынчы жылы шанхай кызматташтык уюмунун саммитин өткөрүү пландалып жатканын президенттин иш башкаруучусу маалымдады жазгүл сейдакматова руслан бороненко лтр бишкек